Элнис, бүгүнкү жеңиш кут болсун, сезимдериң кандай? Сезимдери аябай жакшы. Көп маалдан бери гол сала албай, бүгүнкү оюнда голго жетип, бактылуумун. Ошондуктан мындан ары токтобой, өзүмдүн күчүмдү жумшап, ар бир оюнда гол салууга аракетим, бүт күчүмдү жумшайм. Жылдын биринчи бөлүгүндө гол киргизе албай жүргөнсүң. Дордойго кайтып келип, экинчи оюнда экинчи алмашууга чыгып эле гол киргизип атасың. Сырың эмнеде? Билбейм. Бул упорная работа деп коет. Ошондуктан өзүмө ишеничти калтырбай иштеп, машыгууну улантып, ушуга келдим. Почин деп коет бул жылы. Ошондуктан көп арадан бери гол сала албаган үчүн бүгүн аябай бактылуумун десем болот ошо. Чоң рахмат. Рахмат.